Саламатсыңар балдар, бүгүнкү сабагыбыздын темасы сандарды эсептөө системаларында которууга карата мисалдарды чыгаруу. Эми балдар, биз мурдагы сабакта сандарды эсептөө системаларында которуунун алгоритмин окуп үйрөнгөнбүз. Эмне анда биз эки алгоритмди карап өткөнбүз. Бул каалагандай эсептөө системасынан ондук эсептөө системасына которуу алгоритми жана ошондой эле ондук эсептөө системасынан башка каалагандай эсептөө системасына которуу алгоритми. Эми балдар, эмне үчүн ондук эсептөө системасынан жана ондук эсептөө системасына которуу жүргүзүлөт? Себеби биздин түшүнгөн эсептөө системасы, же болбосо башкача айтканда эсептөө жүргүзүүчү, бул математикабызда колдонулган эсептөө система, бул ондук эсептөө системасы. Андан сырткары балдар, биз компьютерде колдонулган эсептөө системаларын үйрөнгөнбүз. Бул экилик, сегиздик жана 16-лык эсептөө системасы. Экилик эсептөө системасы бул компьютер тили болуп эсептелинет. Башкача айтканда, ушул компьютердеги бардык маалымат 0-1 же болбосо экилик код түрүндө сакталат дегенбиз. Ал эми сегиздик жана 16-лык эсептөө системасынын колдонулушу бул 2'nin 3'üncü jana 2'nin 4'üncü darajası bolgondugu menen tüşündürülöt. Эми балдар, бүгүн демек карап көрөбүз. Биринчи демек которууга карата мисалдарды экилик эсептөө системасынан ондук эсептөө системасына жана ондуктан экилик эсептөө системасы менен баштайбыз. Демек балдар, бул жерде бир экилик эсептөө системасындагы сан жазылды. Карагыла балдар, 1 1 0 1 1 1 бул экилик эсептөө системасындагы сан. Эми бул сандын ар бир цифрасы бул экилик эсептөө системасына алфавитиндеги цифрлардан түзүлдү. Демек бул экилик эсептөө системасындагы сан. Эми карагыла балдар, демек ушул санды ондук эсептөө системасына которуу үчүн, башкача айтканда, ушул сан биздин түшүнгөн кайсы санды түшүндүрөт? Аны үчүн балдар, карагыла, мол сандын акыркы цифрасынан өйдөсүнө биринчисине карай 0'dan баштап разряддарын жазып чыгабыз балдар. 0, 1, 2, 3, 4, 5 деп. Түшүндүкпү? Эми мындан кийин жазып алгандан кийин балдар, демек эми ушул сандын биринчи цифрасы бул 1, демек ошол 1'ди жазабыз. 1 көбөйтү. Эми бул негиздин, бул 2 негизи, бул экилик эсептөө системасынын негизи. Ушул негиздин мол ошол биринчи цифранын үстүндө турган разрядды даражасы түрүндө жазып көбөйтөбүз. 2'nin 5'inci даражасы балдар. Эми ар бир цифрасынын ар бир мүчөсүнүн ортосунда плюс белгиси болот. Эми карагыла балдар, мындан кийин, демек кийинки мүчөсү бул 1. Көбөйтүү негиздин үстүндөгү разряды даражасы түрүндө көрсөтүлөт. Демек 2'nin 4'üncü даражасы. 2'nin 4'üncü даражасы. Кошуу эми кийинкиге келели. Демек кийинки мүчөсү 0. Демек 0 көбөйтүү 2'nin канчанчысы? 3'üncüсү. Кошуу 1 көбөйтүү 2'nin экинчиси. Кошуу ушундай тартипте уланат балдар. 1 көбөйтүү 2'nin биринчиси. Кошуу 1 көбөйтүү 2'nin 0'üncüсү. Момундай түрдө көбөйтүүлөрдүн суммасы келип чыгат. Эми карагыла балдар, мында демек 2'nin 5'inci даражасы деген балдар, бул 2'ni өзүн өзүн 5 жолу көбөйт дегенди түшүндүрөт. 2'ni өзүн өзүн 5 жолу көбөйтсөк балдар, 32'ни алабыз. Демек 32'ni 1'ге көбөйтсөк кайра эмне болот? 32 болот. 32 кошуу 2'nin 4'üncüsü даражасы балдар, 2'ni өзүн өзүн 4 жолу көбөйтсөк 16'ны берет. Демек 1'ге көбөйтсөк кайра 16'ны алабыз. 16 кошуу. Эми карагыла, 2'nin 3'üncü даражасы 8'ди берет. 0'ı көбөйтүү менен кайра биз 0'ды алабыз. Демек азырынча жазып туралы түшүнүктүү болуш үчүн, кошуу 2'nin 2'ncisi 4 болот. 1'ге көбөйтүү менен 4'ты алабыз. Кошуу 2'nin 1'ncisi кайра 1'ге көбөйтсөк 2'ни алабыз. Кошуу. Эми карагыла балдар, бул жерде 2'nin 0'üncüsü деген турат. 2'nin 0'üncü даражасы балдар, бул 1'ге барабар. Бул жерде силерге эсиңерге салып койгула, каалагандай сандын 0'üncü даражасы 1'ге барабар. 1000'ин деле 0'üncü даражасы 1'ге барабар. Ошол эле учурда 1'ин деле 0'üncü даражасы 1'ге барабар. Кайра 1'ге көбөйтүү менен 1'ди алабыз. Барабар. Демек ушундай буларды суммалап коебуз. 32'ге 16'ны кошобуз балдар. Канча болот? 48 болот. Муну менен 50 болот. 55. Бул
негизи 10 болуп жазылат балдар. Себеби бул ондук эсептөө системасындагы 55 деген сан келип чыкты. Демек биздин 55 деген саныбыз экилик эсептөө системасында кандай жазылат экен? Момундай түрдө жазылат экен. Эми чындап биз туура которуу жүргүздүкпү? Аны текшерүү үчүн эми ондуктан экилик эсептөө системасына которуу жүргүзүлөт. Демек балдар аны чүйүн эмне кылабыз? 55 деген санды ошол экилик эсептөө системасынын негизине бөлөбүз. Канча ал? 2. Демек 2ге бөлөбүз. Эми карагыла балдар, мында балдар ушул санды акыркы берилген маани ушул негизден кичине чыкканга чейин бөлүүнү уланталыз. Демек канчадан берилебиз? 2 орундуу санды дагы сразу берсек болот. Эми карагыла, мисалы 25-ти берсек 50 болот, э? Бирок 27-ни берсек дагы болот. Демек мында 54 болот, э? Анан калдыгы 1 болот. 27-ни кайра 2ге бөлөбүз, балдар. 27-ни кайра 2ге бөлсөк канча болот? 26 болушу 13 болот. Демек 13-төн беребиз. 26. Калдыгы 1. Эми 13-тү кайра 2ге бөлөбүз. Аны чоң канчадан беребиз? 6-дан беребиз. 12 болот. Калдыгы 1 болду. 2ге кайра бөлөбүз. 3-төн берсек 6, калдыгы 0 болду. 3-тү кайра 2ге бөлөбүз, балдар. Себеби бул жерде акыркы берилген маани ушул 2ден кичине сан чыкканга чейин улантышыбыз керек. Демек канчаны беребиз мында? 1-ден бересек калдыгы 1 болот. Эми чыккан сан демек, балдар. Эми балдар карагыла, демек эми чыккан жыйынтыкты кандай түрдө жазабыз? Мол акыркы берилген мааниден баштап, чыккан калдыктарды мындай тескери удаалаштыкта жазабыз. Анда кандай болуп жазылат балдар? 55 деген ондук эсептөө системасындагы сан демек. Кантип жазылат экен балдар? Биринчи 1 жазылат акыркы берилген маани, калган калдыктар тескери удаалаштыкта мындай түрдө жазылат. Экилик эсептөө системасында. Демек бизде биринчи берилген сан дагы ушундай түрдөгү сан болчу, э? Анда биз мындан биз ушул которууну туура жүргүзгөнүбүздү билсек болот. Түшүндүкпү балдар? Демек бул экилик эсептөө системасынан ондукка жана ондук эсептөө системасынан экилик эсептөө системасына которуу болду. Эми балдар ушундай эле 8-дик эсептөө системасын карап көрөбүз. 8-дик эсептөө системасындагы бир санды алалы, мисалы балдар. Эми демек биз 8-дик эсептөө системасындагы бир сан алалы. 567 мисалы. Момундай сан болсун бул. Эми карагыла, бул санды түзгөн ар бир цифра бул 8-дик эсептөө системасынын алфавитиндеги цифралар, э? Эми муну дагы кадимкидей өйдөдөгүдөй эле эмне кылып алабыз? Акыркы цифрасынан баштап разряддарын коюп алабыз балдар. Эми разряддарын койгондо ошондой эле эреже менен, демек биринчи цифрасыны жазабыз. 5 көбөйтү, бирок бул негизи канча болуп атат? 8 болуп атат, э? 8дин демек канчанчы даражасы болот? 2-нчи даражасы болот балдар. Кошуу. Кийинки мүчөсү 6 көбөйтү 8дин биринчиси кошуу, 7 көбөйтү 8дин 0-нчусу деген мындай көбөйтүүлөрдүн суммасы келип чыгат. Эми 8дин 2-нчи даражасы бул өзүнө өзүн 2 жолу көбөйтсө канча болот? 64 болот, э? 5ке көбөйтсөк канча болот? 320 деген сан болот. Кошуу. А 8дин биринчиси 8, кайра 6га көбөйтсөк ал жерде 8 48. Кошуу 8дин 0-нчу даражасы жогоруда эмне дедик? Калгандай сандын 0-нчу даражасы 1ге барабар дедик. Кайра 7 деген жыйынтык келип чыгат. Анда жалпы суммасын корсок, демек 368 375 деген. Бул сандын негизи канча болот? 10 болот. Демек бул биздин 375 деген саныбыз 8-дик эсептөө системасына канчаны түшүндүрөт экен? 567 деген түшүндүрөт экен. Муну дагы текшерип койсок, демек 375-ти эмне кылабыз эми? Туура чыгаргандыгыбызды текшерүү үчүн 8-дик эсептөө системасына которобуз. Аны үчүн 8-дик эсептөө системасынын негизине бөлөбүз. Ал 8. Демек 375-ти 8ге бөлөбүз. Эми карагыла балдар,
Demek akırkı berilgen 8'den berilgen mani 8'den kişine bolgonga çeyin ulantabız. 375'ti 8'ge bölsök kança kadan deriz? 46'dan beriyoruz baldar. 46'dan bersek baldar kança olot? 48 48 kança olot? 32 36 bolot. 368 bolot. Munda 15'ten 8'di kemitsek 7 degen kaldık çıkat. 46'ını kayra 8'e beriyoruz. Emi var karakala baldar. Eğer de 8'e septi üstemasına kotor olsa, anda kaldık sözü 8'den kichine san çıkışı gerek baldar. 46'ını 8'e bölsük anda. Kançadan beriyoruz? 5'ten beriyoruz. 5'ten bersek 40. 46'dan 40 degemsek 6 olur. Demek akırkı berilgen mani 5 andan çıkkan kaldıktardı teske uğraştıkta mumday türde jazabız. Anda 375 ondogo септөө системасындагы сан 567'ге барабар экен. Мунун негизи 8 болот. 8'диги септөө системасына которо менен алдык бул санды. Түшүнүктүү болдубу балдар? Каалагандай башка 8'ге септөө системасындагы сан берилсе, ушундай түрдө ондогу септөө системасына которуп, жана ондогу септөө системасын 8'дике которуу керек болсо, анда мындай түрдө бөлүү аркылуу которуп алсак болот. Түшүнүктүү болду, балдар? Анда 3-үнчүгө келели. 3-үнчү демек 16'лык септөө системасына которууну карайлы. Эми бир сан алалы. Мисалы 16'лык септөө системасындагы 75 деген мындай сан алалы. Эми балдар карагыла, мында 16'лык септөө системасынын алфавитин билебиз э, бардык ушул цифраны санды дагы цифрлар 16'лык септөө системасына кирет. Анда демек мында дагы эмне кылабыз? Алгач разряддарын коюп алабыз. Акыркы цифрасынан башка разряддарын коюп алдык. Эми мындан кийин демек биринчи цифрасы бирок А деп жазбайбыз балдар. А'нын сандык мааниси бар, э? Сандык мааниси канча барабар бул? 10'го барабар балдар. 9'дан кийин А келет, э? Демек анын сандык мааниси 10'го барабар. 10 көбөйтүү мында демек канчанын даражасы болот? 16'нын экинчи даражасы болот. Себеби негизи 16. 16'нын экинчи даражасы кошуу. 7 көбөйтүү 16'нын биринчиси кошуу 5 көбөйтүү 16'нын 0'үнчүсү болот балдар. Себеби ар бир мүчөсүн ушундай көбөйтүүнүн түрүндө жаздык. Эми 16'нын экинчи даражасы 16'нын 16'нын өзүн өзүн көбөйтсө 256 болот. 10'го көбөйтүү менен биз 2560 деген сан алабыз. 2560 кошуу 16'ны 7'ге көбөйтүү менен биз 112 алабыз. Кошуу 16'нын 0'үнчү даражасы 1'ге барабар, кайра 5'ге көбөйтсөк 5 болот. Демек мында жыйынтык балдар 2677 деген сан алдык. Бул ондогу септөө системасындагы сан. Эми демек биздин 2677 деген саныбыз 16'лык септөө системасында кандай экен? А 75 экен. Мунун тууралыгын текшерүү үчүн демек 2677'ни бөлөбүз канчага? 16'га балдар. Себеби 16'га септөө системасынын негизи 16, ошон үчүн 16'га бөлөбүз. Эми 2677'ге канчадан тиет балдар? Эгер де 3 орундуу санды көбөйтсөк, ушул санга жакын сан келип чыкса, демек 3 орундуу санды сразу беребиз балдар. 167 деген санды берсек, 167 деген санды берсек, демек 2672 деген сан келип чыгат көбөйтсөк. Анда мында кемитсек, 7'нен 2'ни 5 болот, э, калдыгыбыз 167 болду. Кайра 167'ни 16'га бөлөбүз. 167'ни 16'га бөлсөк, анда 10'dan beriyiz balılar 160 bulut. Kaldığı ne olup? 7 bulut. Birok emi karağıla balılar demek akırkı berilgen mani 10. Birok anın 16'lığı septöy sistemasındağı manisi kanca A'a bar var. Demek biz kanday türde jazatken biz A türünde jazavuz 10 türünde biz. Emi demek 2677 10'lığı septöy sistemasındağı san demek kanday bulup jazlatken А 75 болуп, негизи 16'лык. Демек, мында 16'лык септөө системасындагы А 75 деген сан 2677 деген 10'лык септөө системасына туура келет экен. Түшүнүктүү болду, балдар?
Demek bardığında ile bir değerli algoritm atkarlat. Demek kalığında başka onduk septoy sistemasından kuturuda. Demek anem ne kılat kemiz. Alğaç akırkı sifrasından birincisine qaray. 0'dan baştap razıratların koyu alıp. Anı kiyin darajası, oşol septoy sistemasının negizinden darajası türünde görsetip. Mumday türde çıxarat kemiz. Alemi eğer de onduk septoy sistemasından başka septoy sistemasına kuturu gerek bolso. Ошол эсептөө системасын негизине бул жерде 2ге, бул жерде 8ге, бул жерде 16га ошол эсептөө системасын негизине акыркы берилген маани ошол эсептөө системасын негизинен кичине сан чыкканга чейин бөлүнүп улантып, аны ошол акыркы берилген мааниден тескери удаалаштыкта калдыктарды жазуу менен алсак болот экен. Эгерде балдар мисалы 7'lik эсептөө системасына которуу керек болсо, демек анда канчага бөлүп калабыз? 7ге бөлүп калабыз. Эгерде 12'lik эсептөө системасына которуу керек болсо, ондогу эсептөө системасынан демек аны 12ге бөлөбүз. 12'lik эсептөө системасынын негизи 12ге барабар.